Али Мырза, саламатсыңарбы? Саламат жалап. Мен азыр мен дагы эмеге жаздым чатка. Эгер мүмкүн болсо мен ошо где-то в начале декабря киргем да эмегечи Вайберске. Мен да магазинимди бир карап берип коесуңуздарбы деп өтүнүч менен давайте чыктым эле. Караңыздар туугандар, мындай маселе. Мен то есть IT тармагындамын да менин айткандарым мындай, кандай десем, сиздердин брендиңиздерди же сиздердин товарыңыздарды көрүп отуруп оюма келген нерселерди үнүмдү чыгарып ойлонуп жатканым да. Анан мындай ушуну эле кылсам таза болуп кетет экен деп ойлонуңуздар. Просто мен кызыктарым что биздин мекендештердин продажасы жакшы болсун. Ошон үчүн отуруп көпчүлүк айткандарым мындай, давайте мындай кылып көрөбүз, давайте тигиндей кылып көрөбүз деп сиздерге өзүмдүн пикиримди айтам да, караша. Именно ошол силердин мындай пикириңер керек да. Мен вроде SEO-ну акчага деле жазаттым, өзүм деле жазаттым. Мындай кээ бирке баягы карточка разбор кылгандарга эме кылсам, SEO-ң жакшы эмес, карточка жакшы эмес дешет да. Ошого эмне каерден кандай ката кетирип атам, ошону эч түшүнө албай атам. Анан мен бир байкаганым, биринчи платяны киргизгем, кара эле светиничи. Анан эч эмеге кирбей койду категориягачы. Хотя категорияларды вроде эми баягы Вайберс өзү прилагать этет го. Карточка толтуруп атканда ошол боюнча эле кылганмын. Ну бир да категорияга кирбеди. Анан баягы продвиженияны эми баягы сабак алганым боюнча бүт эле кылып аттым. Почти каждый өчкөн сайын элечи. Анан акцияларга деле катыштырдым. Анан последнее время эме болуп атат да, түшүнүксүз болуп атат. Окей. Зинагүл э сатыңыз. Ооба. Зинагүл эже, могу черное платье дегениңиз могу үчүнчүдө турган платьябы? Мен черный, черный. Мен чокшуну менен кирген. Могу мен, э? Аха. Муну деген биз копировать адрес ссылки деп алабыз дагы. Бул жерден мага бир чай кофе кылып көрсөңүз жаман батамды берет элем да. Муну деген биз азыр изделип көрөлү. Зейнагүл эже, азыр мен жана Гүлнара эле бир кызга, бир айымга кантип себеп оптимизация кылганды көрсөттүм го. Ооба, ушун мен эми чыгып кетип жарымдан кайра кирип калдым да, жакшы эметпей калдым, укпай калдым. Анда сураныч записьтен бир карап көрөсө. Негизи мисалы азыр могу сиздин товарыңызды издеп көрдүк да бул жактанчы. Анан деген могу ылдыйга түшкөнүбүздө мондай данныйлар бар да, мисалы кайсы размерлер, кайсы складтар деген бул дегенче. Анан ылдыйда могу ключевой сөздөр бар, көрдүңүзбү? И бул ключевой сөздөр менен кайсы ключевой сөз менен сиздин кайсы товарыңыз канчанчы позицияда тургандыгын көрсө болот да. Бул ошол эмеде ассистентте бар да, э? Бар, бар, вот. Ошону көрсөттүм да азыр. Мисалы даже мына ушул жерде как раз кечээ программисттер мен оңой эле деп чечтик эле, могу экинчиде турган ключевой сөзгө барып көрөлүңбү азыр? Экинчиде турган ключевой сөз эмне экен? Платье мини футболка, о жок. Платье квадратной горловиной деген сөз менен сиз анча-мынча эмеге кирип атыптырсыз? Индексациягачы? Даже жок, индексацияга. Мисалы бирөө платье квадратной горловиной деп жазганда, получается 13 январда биринчиде чыгып атыптырсыз, 14-дө дагы, 15-инде 15-инде почему-то 90-го чыгып кетиптирсиз, 17-инде кайра 2-2 түшүптүрсүз. Көрүп атасызбы? Ооба. Бирок в основном караганда сиздин көпчүлүгү кызыл да, могу кызыл болуп атпайбы? Получается сиз товарыңыз индексацияга кирбей жатат да, товарыңыз немеге кирбей жатат? Вайберстин базасына кирбей жатат. Анда сиз мындай кылып көрсөңүз болот. Тиги Гүлнара айымга көрсөткөндөй кылып туруп, товарыңыздын описаниясын кайрадан бир жазып, Вайберстен эле ой ассистент программасынын жардамы менен жазып туруп, ошол жактан мындай алмаштырасыз, 4-5 күн күтөсүз, кайра ушул деп поиск менен издеп көрөсүз и карайсыз да, эгер индексация кирген болсо хорошо, индексация кирбеген болсо проблема деген сөз да. Бирөө так. Экинчи маселе жанан жерде. Мол сиздин категорияларыңыз да.
Ola, сиздин категорияларда же кирбей жаттырсыз категорияларга же кирсеңиз дагы мындай. Аябай. Мисалы 2700 деген сөз 27-нчи страница деген сөз да. Ола, өтө төмөн позицияда болосуз. Ола, 4848-нчи беттесиз. И то не факт, 60 болуп калышы мүмкүн. Мо, талкууда жок болгондор, микрофонуңуздарды өчүрүп алыңыздарчы тугандар. Лариса Морон. Сиз категорияга почему-то кирбей жаттырсыз, Азина Мурча. Ошол, сеону деле жасаттым, бирок акылым эч жетпей атат да мен. Бир ошо сүйлөн рекламалардан именно ошо SEO жөнүндө болот деген чындыгында эми сабакты көрүлөкмүн балдар менен байланса мен болупчу. Кудай буйруса эртеңден да бошоп калдым, эми карап ошол жактан эме кылып баштайм. Анан бул бөлүктүн башка дагы шым дагы бар болчу да, ал дагы такыр эле эме жок да, жылыш жок. Сиздердин азыр көпчүлүгүңүздөрдүн эң чоң проблемаңыздар мол болот деп да. Сиздер элементарно мол жакта кубик рубик деген биздин таблица бар да. Ушул кубик рубикти кантип толтуруш боюнча видео обучениянын ичинде кубик рубикти толтуруу боюнча даяр бардык видеолорду тартып койдук. Ушуларды толтурбай жатасыздар да. Жок, мен айтып атам, карап айтам. Эми бүгүн жана ачып баштадым. Биринчи сабакты көрүп баштадым ошол. Эми эле баягы таанышуу, регистрацияда мындайларды бүгүн көрүп баштадым. Хорошо, отлично. Ошого эми бизнес өзүңүздөрдүн бизнесиңиздер го, хотя бы бир күнү бир жарым саат стабильно бөлсөңүздөр могул видеолор кочо. Тем более биз мага жакынкы күндөрү Кудайым буюрса ниша тандоо боюнча бир 6-7 видео чыгарабыз. Анан продвижение боюнча дагы бир 6-7 видео чыгарабыз. Аны көрүңүздөр. Же болбосочу мына караңыздар. Бул жакта мага продвижение деген бир видео турбайбы? Бул жерде мага экрандагы Самат деген жигиттин өзүнүн обороту 10 миллион да. И ошол 10 миллионду кантип кылып атканды бул жакта бир 10 видео менен түшүндүрүп берди. И видеолор да өтө узак эмес, мисалы 7 мүнөт, 10 мүнөт, 5 мүнөт деген сыяктуу. Хотя бы ушулар бир сыяктуу отуруп көрүп чыксаңыздар деле бир топ немеңиздер өзгөрөт да, оюңуздарчы. Мен ошо кубик рубикти ошол жака кире албай койдум да, ассистент приложениясын башкача кеткем. Видео обучение жок да. Андай болбош керек болчу, демонстрация экранына кылып көрсөтө аласызбы? Жок, азыр үйдө эмес элем да. Хорошо. Очень странно. Google Chrome менен кирип атасызбы? Жок, ассистенттин өзүн скачать кылгам. Ошону Google Chrome'дон бир кирип көрбөйсүзбү дегеним го? Анда бүгүн ошентип кирип көрөйүн. Ооба, Google Chrome менен кирип көрүңүз. Эгерде дагы эле кирбей жаткан болсо, анда биздин кардарларды тейлөөдө Мурас деген жигит бар, ошого кайрылыңыз да. Макул, рахат. Хорошо, Зинагүл эже сиздин немеңиз? Зинагүл эже, сиз жана Москвадан кайрылган биздин неме эмессизби, колдонуучу эмессизби? Ооба, ооба, Москвада. Бир эки жолу биздин программаны сатып алып, иштебей калып, ошол эжесизби? Жок, жок, жок. Мен биринчи жолу сатып алдым. Хорошо, бир эжеге ушул бир аз уят. Күрөм силерди. Ан биринчи жолу сатып алдым. Эми ошо именно продвижение, SEO-лор жөнүндө эми кененирээк маалымат алайын депчи. Более понятный экен да эмеңер ассистенттин сагамасычы. Ооба. Программанын 3 негизги өзгөчөлүгү бар, ошонун бирөөсү түшүнүктүүлүгү да, жөнөкөйлүүлүгү. Могул жакта сизде 8 карточка бар экен, бардыгы сиздики, э? Ооба, ооба. Хорошо. Адаттагысындай эле үнүмдү чыгарып ойлонуп атам. Булардын бардыгы ФБО-бу? Бардыгы ФБО. Анан бир моу эме свитерди уже почти бир 2-3 эле уштук калды. Өзү аябай мына пробага эле киргизип көргөн болчумун, аз эле количество. Экинчиде турган ба? Ушуну эми сатып бүткөндөн кийин мен кайталабайм да муну. Просто удалить койсом болобу эмеден, магазинден? Ооба, болот. Аа. Болот. В целом сүрөттөрүңүз жаман эмес. Сүрөттөрүңүз жаман эмес, это хорошо. То есть жаңылык кылып, коркунуч болуп, мен сүрөттөрдү даже повторно кылдырдым. Биринчисинде арзаныраак эле кылдырайын деп кылдырып алып, ал сүрөттөрүм вообще иштеген жок. Чынында баягы сүрөтчүлө сүрөт сатат дегенде деле чоң эме бар экен, жаны бар экен. Ооба. Ал сүрөттөрүм такпай калып, кайра повторно кылдырып, ошондон анан уже эме чындыгында сездим да сүрөттүн немеси влиять эткенинчи. Сүрөт продажага 90%. 95% таасир этет. Мен ошону кээде
кеде биздин мекендештерге түшүндүрө албай койдум да, мисалы сүрөтү чындыгында жаман. Анан могу сүрөттү повторный тартып десем, кудум эле мага керек дейт. Кайра тартамбы, кайра акча коротомбу дейт. Башында ушундай болот экен да, түшүнүгүбүз жок болот экен башындачы, жаңы баштап атканда. Анан кийин уже кичине окуп үйрөнгөндөн кийин аракет кыла баштайт экенсиң. Мен ошо лично өзүм ушундай болдум да. Хотя два раза эме кеткенден соода ошондой жүрдү да, уже экинчи жолу сүрөт тартып жатканда. Отлично. Анда давайте, туугандар, эгер макул болсоңуздар, биз Зыйнагүл эже менен бүгүн бүтүрөлү, кудайым берсе эртең дагы жолугабыз. Анткени жана айткандай, ар жолкусунда түз эфирде 1.5-2 саат болсо, мен деле чарчап тажай баштайм. Сиздер дагы тажай баштайсыздар да, ошого бир саатты компактный кылып бүтүрө тургандай кылалы, макулсуздарбы? Зыйнагүл эже, бир суроо. Бул товарлардын количествалары канчадан? Мен башында көйнөктү 20 эле штук киргизгем. Андан кийин кайра 45 штук киргиздим, андан кийинкисине дагы 40 штук киргиздим. Ошондо азыр канча штук болуп калды, башында жетип калган, канча болуп калды, где-то бир. Азыр сатылып, где-то 90-дай бар го көйнөктүн өзүнө. Жок, бул жада толтура көйнөк турбайбы? Кайсынысын айтып атасыз? Же карадан айтып атасызбы? Карадан азыр 55 штук бар экен. Астатыкта 55 штук. Бул жактан деле көрсөк болот астатыктарына. Кана? 54 штук бар экен, 12 штук бир айда сатыпсыз. Анан силерге совет, эгерде Wildberries-ти масштаб качыган десеңиз дагы, азыртадан баштап бизнесиңиздерди цифровизация кылыңыздар. Болбосо эртең товарыңыздар жакшы сатыла баштагандан кийин башыңыздар айланып жатып каласыздар. Кайсы товарды киргизиш керек, кайсы товарды киргизбеш керек дегенди башыңыздар айланат да. Буквально бир 5 миллион, 10 миллион оборотко чыкканыңыздардан кийин баш учуңуздар таппай каласыздар. Ошого азыртадан баштап мындай цифровизацияга өтүңүздөр да. Сүрөттөр жакшы. Муну кайтын Россиядан тарттырдыңызбы? Оо, Россиядан. Мен өткөндө ошо юнитти жакта бир башка бир жакта окуганда юнитке такыр түшүнбөй койдум да. Анан баягы күнү вебинарга силердин юнитти көрүп отуруп түшүнүп келе жатты. Мына ошо фото эме тарткан жерге келгенде уже түптетип калып суроо бердим го, бияка башкачараак экен депчи. Көрсө ошо общий кеткен туман биякта арчык кулун алат да. Бир арчык кулга мисалы 2300 төлөдүм. Еще плюс дополнительный видеосу 800 рубль. Дополнительный фото дагы бир мындай эме менен, как-то эме менен ракуш менен еще кошом десең тоже 500 рубльдан бардыгычы. Ошентип тарттырып, бирок ошондон кийин кичине иштеп баштады да, жакшы. Жок, фотолоруңузда сөз жок. Фотолоруңузда сөз жок. Сиз кудайым буюрса бул сүрөттөр менен смело сатасыз товарды. Просто сизде көңүл бурушуңуз керек болгон башка жактары бар. Хорошо. Бул товарлар сизде доступный элеби? Повторный партияны ала аласыз, а? Ала. Отлично. Так, получается, биз сиз менен эмне тактайбыз анда? Сиз андайчы 2-3 күн Аллахым балдарыңызга шипа берсин, 2-3 күн могу видео обучениедеги немелерди жакшылап бир көрүп чыгыңызчы, хотя бы кубик Рубиканы жакшылап бир көрүп чыксаңыз. Ошо кубик Рубика бүгүн жетпедим, ага чейинкилерин эме кылдым. Танышуу андан да эмесин башынан баштап көрдүм да, эми ортодон баштап көрөм, такыр эчтеке түшүнбөй калбайын депчи. Хорошо. Как раз ошол жерде мындай кылас да, кубик Рубиканы допустим дейли, бул жакта флагманский товар деп коет, эң көп үмүт кылган, эң көп ишенген товарыңыз кайсы болсо, ошол товарды алып туруп кубик Рубикадагы таблицалардын баардыгына толтуруп чыксаңыз, ошондой картинаны сонун түшүнөсүз да. Биз кубик Рубиканы туруп турган жерден жасаган жокпуз, бул жерде дегенчи прям силердин товарыңыздардын топко чыгышына ар бир этапты даярдап иреттеп тизип койдук монтипчи. Бул жактан баардын общий аналитика, юнит экономика, топ 15 конкуренттик баардыгын үтүп, мулум буну толтурганда эмне кереги бар эле дебей толтура баштасаңыздар, бир жерден кийин өзүңүздөрдүн деле мындай дыханияңыздарбы же чакраңыздар ачыла баштайт, мындай турбайбы, тегиндей турбайбы депчи. Так что сиз 2-3 күн бою башты көтөрбөй үчүн толтура баштаңыз, анан дагы бир кудайым буюрса түз эфирге чыкканда сиз менен сүйлөшөбүз. Макул, чоң рахмат. Хорошо, ийгилик. Жакшы эс алыңыздар. Туугандар, бүгүнкү ошол менен токтотуп туралы, кудайым буюрса эртең дагы сиздер менен байланышабыз.
бул записьти записьти Кудай сактап эле бай немесе эле болбой калбаса, үнү жазылбай калган эмес болсо, мен азыр YouTube'га жүктөйм, ашкыча жерлерин кесип алып. Ошол жактан кайталап көрсөңүздөр да болот. Жакшы эс алыңыздар, өзүңүздөргө жакшы караңыздар. Ассистентти сатып алганыңыздар үчүн чоң рахмат. Макул жакшы алыңыз сиздер. Көрүшкөнчө.